Аллах субханаху ва таала баарыбызга өзүнүн махабатын берсин, Кудайдын махабатын берсин, Кудайга болгон сүйүүнү берсин, пайгамбарга болгон сүйүүнү берсин. Кудайым жакшыларга шерик кылсын, жамандардан алыс кылсын. Өтүп кеткен аталарыбыз, апаларыбыз, чоң ата, чоң энелерибиз, бизден дуба талап кылгандар, дуба үмүт кылгандар, бизге акысы барлардын баардыгын Кудай Таалам бейиштен орун берсин. Ошолордун кетирген кемчиликтерин Кудайым кечирген болсун. Кудайым келе турган урпактарыбыздын баардыгына ыйман берсин. Биздин туугандарыбыз, тааныштарыбыз, балдарыбыз, кыздарыбыз, ата энелерибиз, бир туугандарыбыз, жубайларыбыз, төркүндөрүбүз, кайын журттар, күйөө бал, баардыгына Кудайым жакшылык берсин. Кудайым жакшыларга шерик кылсын, жамандардан алыс кылсын. Ообас оомат тайбас таалай берсин. Кудайым биздин көкүрөккөдөн жүрөгүбүздө баардык адамзатка жакшылык каалаган насип кылсын. Биздин ишибизде өч алуу, кек сактоо, жаман көрүү, көрө албастыгын илдеттерин баарынан Кудай Таалам ыйман менен кетирип салсын. Эгерде биз ушуга чейин бирөөгө өчөшүп жүргөн болсок, жаман көрүп жүрсөк, ушул жерден ошону кетирип жиберелик. Биздин жүрөгүбүздү жаман адамдардын аттарына, элестерине мусор кылбастан, ал жерге жакшылык каалаганды киргизгенди Кудай Таалам насип кылган болсун. Кудай Таалам кандай үмүт тилегибиз болуп ушул жерге кадам коюп келип атабыз. Кээ бирлерибиздин бир туугандарыбыз, ата энелерибиз, балдарыбыз жиберип атат, үмүт кылып, шерик кылып келип атабыз. Кудайым тилектерибиздин баардыгын кабыл кылсын. Кудайым өзүнөн башкага муктаж кылбасын, өзүнөн башкадан суратпасын. Кудай Таалам биздин жүрөгүбүздө эч качан жаман нерсе калбасын. Элибизге тынччылык берсин, аманчылык, токчулук берсин. Уурулуктан, сойкулуктан, зынакорлуктан, аракечтен Кудай Таалам сактасын. Өсүп өнгөн болуп, элге, жерге, бүт барга дин тартканды Кудай Таалам насип кылсын. Кудай Таалам көрө албастардын көрө албагынан сактасын. Асмандан, жерден келген балээден сактасын. Үй ичине Кудайым жакшылык берсин. Ооруп аткандарга шифайы ажил берсин. Ооруп өткөргөн күндөрүн билип, билбей кылган күнөөлөрүнө кафарат кылган болсун. Дагы кимдин кандай үмүт менен кадам коюп басып келсе, ошол кадамдарга Кудай Таалам баарыбызды жеткирген болсун. Раббана атина фид дуния хасана ва фил ахирати хасана ва қина азабан нар. Саллаллаху таала аля расулина Мухаммад وعلى آله وأصحابه أجمعين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.